Бүгүн Москвада аяздын өтө күчтүү күндөрү болуп атат. Чилде. Ассаламу алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар. Бүгүн сиздер менен дагы бир өтө сүйүнүчтүү жаңылык менен бөлүшүп кетейин дедим. Анткени себеби кечээ ачык волейбол лигасы бар Москвада кыргыздардын. Ошол ачык волейбол лигасында Кыргызстандын курама командасы Тажикстанды сухой 3-0гө жеңди. Андан сырткары Россиянын командасын дагы 3-0гө сухойго жеңди. Андыктан баардык жигиттерди куттуктайбыз. Азаматсыңар, биз силер менен сыймыктанабыз. Москвада болсо дагы ушул спортту колдоп, коштоп жүргөн жигиттерге, силерге өтө чоң ийгиликтерди каалайбыз. Биз сиздерди дайым колдойбуз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Кабардын алды Москвада. Ассаламу алейкум. Туугандар, оюндун толук видеосуну Москвабар телеграм каналга ссылкасын таштап коебуз. Андыктан ошол Москвабар телеграм каналда күтөбүз сиздерди, достор. Телеграм каналдын ссылкалары астында, достор, описанияда. Москвабар.